Мен Орозобек Ординар, Бишкек шаарындагы номер 78 мектеп гимназиясынын 2-чи классында окуйм. 13 жаштамын. Тех, кто будет потом. Сооронбай Жусуф, Алакан. Балам мына төшөгүнөн турду бат. Моюнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын. Дээ согушту ойлоп турдум тунжурап. Самак эле менин досум сырдашкан. Укмуш болчу күлкү менен ныр жактан. Ызылдаган октордуна калганда. Өр күлкүгө бизди бөлөп чыргаткан. Самак айтты, кайда жүрдүң жанатан? Мына балам, сен баламды карасаң. Ал бала эмес. Турду кагаз үстүндө. Беш манжалуу кичинекей алакан. Самак аны өп-өп аттыга. Улутунду бала кандай жакшына. Ошол түнү алаканды кагазды коюп жатты жаагынын астына. Бир куроодо бала турат байлану. Бул не шумдук? Таппай калды кайраны. Жардам сурап бала кулу эрдин деп бала көзү бизден өтүп жайнады. Ал баланы биз таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласак, наристени бошотууга байлоодон аттап буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таңылып, жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак бурк этти. Куюп койгон жоо минасы жарылып, андан ары мен айта албай баратам. Айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана куп-куу болгон кичинекей.